Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, урматтуу көрүүчүлөр. Мына дагы да болсо Өскөн акебиздин жанына келдик. Бүгүнкү чыгарылышта Өскөн акеден эки ат. Азыр булар кандай аттар? Маалыматын бир четтен алабыз. Бул жагы Өскөн ака. Бул жагын келиптир болот. Өскөн ака, кандайсыз, ака? Бу тынч, тынч. Кечээки чыгарылыштан бир аз кеп кылып, анан кийин маалыматын берели, э? Майли. Кечээ чыгарган тайлар эмне болду, ака? Тайларды сатып бердим. Төрт, беш эркек тай болчу, э? Беш обочу. Бар жогу кетти ошондо. Жок, азыр экөө калды. Экөө калды. Ооба. Берки үчөөнү сатылып кетти алар. Жакшы. Сары жерде, анан дагы күл цвети бар эле, ошо сатылды. Ооба. Берки кара керрагы менен жерде кашкасы бар. Алар да эми азыр бирөөлөр келе жатат азыр бир барашка. Эч ал мал санын ырастап коюп өтөйүн дедим. Демек, ал азырынча бронь болуп турат экен да. Ооба. Келип алып кетсе алып кетти, алып кетпесе сата бересиз. Ооба, сата беребиз. Жакшы. Эми соода алиги го, ким пул берсе, ким соодалашкандыгы да. Ооба, анан кечээ бирөө комментарий жазган экен да. Видеодо эки сары бар экен, Өскөндө бир эле сары деп айтты да. Кандай жооп бересиз ошого? Сарынын бирөөсү ургач экен деген. Анысын бербей койду ургачты. Алып калды эгеси өзү. Эркегин алып келдиңиз ошондо. Эркегин алып келдим, анан ошону бербесем көнбөй койду ургачтын. Жакшы. Ошондо калды да, эки та сапсары болчу да, сарынын бирөөсү ургач экен эле. Болду. Чоңураагын алып келдим, эркегин. Жакшы. Талаш болуп сатылып кетти, ошо азыр экөө калды эми. Берки сургоёнуңуз да сатылды. Кашкатпы? Э. Кашкат. Ал о комплекстен Канжар акадан чыккан экен эле да ал. Ооба, кечээ ошонун атын таппай атым да. Ону ким эле алиги депчи. Ооба, сургоён. Канжар деген. Ооба, Канжар. Сургоён экендиги чын экен. Жакшы. Мына демек алар кетиптир. Бу эки аттын маалыматы кандай болот, Өскөн ака? Буларды муну өгүн чыгардым эле. Анан чыгарып, улагы жакшы үчүн кызыгып чаап жүрдүк да өзүбүз. Мына азыр эмнеде көргөндөр бар, эмнеде чаап. Жанагы кара атпы бул? Кара ошол али. Өгүнүн видеодо видеолору хам бар улакка чаап аткан. Жакшы. Болсо жөнөтсөңүз, кошуп кетели, э? Ооба. Вообще зинди бар болот экен келе. Улагы жакшы демек. Улагы вообще зор. Тездиктери хам вообще зор. Бурулганы, жүгүргөндөрү. Наркы атка салып көрбөйсүзбү, ака? Атка барыштары кандай? Жок. Мына Эмне барат булар? Жакшы барат экен. Мына, достор. Бул улактын аты. Ошо улагындагы коюп кетебиз, буюрса. Бул жашы кандай, Өскөн ака? Жашы 4 асый мунун. 4 асый. 7 жашта. Ооба. Үйүрү тууралуу маалымат барбы? Айгырын сурабадым. Улагына минген да улагы. Ошол жерине айтам улагын. Мына, достор. Бою 1.54 чыгат экен. Бою 1.54. Мына. Ооба. Демек, улактын аты уят кылбайт, а? Уят кылбайт, кудай кааласа. Тургандары хам зор туруп коет экен. Али жыл улак алып атканда чыгып кетпейт да, мындай тез болгону мененчи. Бул сизге базардан келген бул ат, а? Ооба, алиги небеден талашып алган элем да. Аман турдан. Буюрса, базарда аттарды чачып койгон ат бул. Ыраазы. Айдын айдынге талкалайт да көп атты. Анан Өскөн акага тийип алып келип, биздин YouTube каналыбыздан бир жолу чыккан бул. Андан кийин Ошондо раса көп не сураганда сатпадым эле да, улакка чабам депчи. Анан азыр могу өгүнү 25инде улакка чабат, могу тизени чыгарып алып, эми аттарын кармап тура бербей сатайын деп атам да. Ушул атта белеңиз ошондо? Ооба. Анан барашканы айлантып атканда аркадан келип кайрып кетти да путуч тизеден. Эми ат минип калдым. Мына, достор. Ошо занят кыла бербей сатып берейин. Жакшы. Бул ден соолугу, путу колу таза, Өскөн ака? Ден соолугу, путу колу, жеген ичкендери вообще зор мына. Кусактар эми чыгып кетти. Аты. Таза, мындай чаап ойнойм деген адамга жинди зор барып коет улакачы. Могул жерден бир ошол жака кой берип чуркагандарын көрүп коелу. Оборотто алат экен бирок. Мына мастер ат. Кайгылап экен эле. Бул жака өтөлү. Бул баасы канча болот, Өскөн ака? Баасын 220. 220. Жакыныраак жер. Жакын жер, а? Ооба. Мына, достор, бою 1.54, 7 жаш. Улагы өтө жакшы деп атат, эми текшерип аласыздар. Салып Любой көрүп. жерге алып барып чаап көрсө боло берет, алып барып берем. Мына өзү алып барып берет экен. Ошол жерден кааласаңыздар өзүнө салдыртасыздар, кааласаңыздар өзүңүздөр салып текшересиңер. Балондарын алып келип чаап туруп көрөбүз. Баасы 220 миңге коюлду мына. Кучкада да улак бар, мына 14-15пи? Ооба. Азыр ошол жерге алып барып берем. 14ү дагы, 15и дагы улак 2 болот. күн катар экен, 2 күн катар чаап көрсөң боло берет. Мына, достор. Жакшы. А бунун маалыматы кандай болот? Ким берет мунун? Өзү береби? Бунун жашы жаңасы. А бул жашат экен да? Ооба, жашат бул. Сүрөт алам дегендер. Мына, достор. Бою 1.60тын үстүндө, 1.60ка тарта алса болот, э. Үстүңкү азыларын сай элек, түбүнгү нем сай. Бастырыр ону. Жакшы. Өскөн ака, бул кайсыл жактан келди сиздин колуңузга? Бул Ленскийдеги бир бадам бар эле, ошо Ленскийде. Ошонун ат, ошодон алып муну. Өзүбүздүн эле Өзүбүздөн ат, Ленскийдеги. жылкылардан экен мына, Ноокендин. Бою 1.60ка тартып аласыңар дейт. 4 жашар экен ошондо. Бул турган эле ат окшойт, а, кебетесинен, а? Ооба, көптөн бери турган да. Баспай эле тургандай го. Чаткаяктары жакшы экен. Буту, колу, ден соолугу таза, Өскөн ака? Таза, э. Алдында, оно бутунун алдында кичине сыйрылган жери бар, ал айыгып калган. Келиңчи, көрсөтөлү. Берерак билейин. Болду, ушундай. Ону көрдүңбү, ону? Кабагы. Билек. Мынакей. Эгер айыгып калган, не урган экен да эле акырга. Бирок ишик жок экен, а, териси эле. Териси эле сыйрылган, ишик жок. Ишик жок экен бирок. Колу, башка жактар полный таза. Бул улак көргөн бекен бул? Ошо бир жолу салып көрүшкөн экен муну. Ошон боюнча. Ошо салып көргөн баландан номер бар, э, ошо. Ака зор барып коет, просто семиз деп бербей калам деп эгеси ошентип атат, э. Мына, достор, суроону берип атам. Буюрса. Тарбиялап ат кылып алам деген адамгачы зор нерсе да, кара. Бою башы узун турасы. Ну, кара атка бир мындай салып көрбөйсүзбү? Атка келиши кандай экен? Дагы бир сал. Сүрүп. Өскөн ака этият кылың болгон. Жакшы экен, атка барышы жакшы экен. Эми бул жанагы көп минилбей туруп калган занят адамдардын аты окшойт да. Ооба. Бою башы бирок өтө жакшы. Буту, колу мына, көрүп турасыздар. Жүгүргөнү да тез экен да. Ошол жактан кой бериңчи. Ошон өдө өдө койгон. А, нары жакта Алтын ака келип калыптыр го Сурбоян менен. Ооба. А, Өскөн ака. Ооба. Биз саттык эле буну, а? Ооба. Мына, достор. Өскөн ака, бунун баасы кандай чыгат? Баасы 180 миң сом кемиги. 180 миң. Мына өтө жөндүү эле баа коюлду. Эми, достор, бул арзан чыкканын себеби ошол болсо керек, э, кам минги тарбиялаш керек. Ооба. Өзү мына Катак камчылай. жакшы эле экен өзү негизи. Бою чоң. Бул кыргыз эле жылкы болуп калабы, Өскөн ака? Ооба. Айланды. Улак ачкандай эле чабып атат го бу. Болгон да бул улакчы. Жакшы. 180 миң. Кимге кандай болду мына баасы? Ой пикирди жазып калтырабыз. Сүрүм улуу болом дегендерге зор жакшы нерсе деп чоң. Ушул эки ат болду, достор. Бул өскөн экенин видеолорун монтаждап деле отурбайбыз, болгон болгондой чыгарабыз, достор. Жакшы, өскөн ака. Ооп. Эмне дейбиз, буларыңыз дагы өз ээсин таап кетсин. Мына бул ишеничтүү ат экен, мына өзү кепилдигин берип атат. А бул Өзүм жүктөп алып барып берем, жакыныраак жерлер болсочу. Бул жаңы келип калыптыр. Эми өзүңүздөр карап көрүп, саяпкерлерди алып келип, текшерип, жакшылап куйругун тартып, бутун көтөрүп дегендей ала бересиздер. Аттар ноокенде өскөн аканын колунда болот. Бул жак Алтын акабыз Сургоён менен. Сургоёнго, Алтын ака, кичине пайда берейинби кайра? Жок, эле берсеңер, азга бербейби. Мына бул үйүрдө жүргөн сургоён болчу, мына кыйла оңдоп коюптур. Жүдөөрөөк келди эле биздин колубузга. Бул аттын ээси мага чалып калды эле. Мен о Жалал Абадта улакта жүрдүм эле. Ошондо өскөн акеге чалып, өскөн аке, ушул атты мага алып бериң дедим эле. Өскөн аке келип алып, анан укам, алдым, үйгө алып келип койдум деди. Анан мен үйүнө келсем, ушул акебиз мага саткыла, бар, сатасыңар деп туруп, пайда берип алып койду эле. Кечи жаштырып көрөт. Охо, мына жерде ушундай жакшы ат богудай, бирок тарбияны келтириш керек экен, көбүрөөк миниш керек. Эми азыр көптөгөн адамдар ат алып алып, ошо камап алып эле багып атат. Ошонун кесепетинен көп аттар айнып калып атат.